Бүгүн 1-сентябрда президент Садыр Жапаров менен Россиянын президенти Владимир Путин Кыргызстанда биргелешкен курулуш долбоорлорунун башталышын символдаштырган алгачкы 3 кыргыз-орус мектебинин курулушу үчүн мезгил кутусун салуу салтанаттуу аземине видео көпүрө форматында катышат. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев билдирди. Анын маалыматына караганда долбоорго ылайык өлкөнүн бардык областарында 9 заманбап жалпы билим берүү мекемеси курулат. Курулуш иштери долбоорло, иликтөө иштери жыйынтыкталып, долбоордук сметалык документтер даярдалгандан кийин келерки жылы башталат. Алгачкы 3 мектепти 2025 жылдын сентябрында пайдаланууга берүү мерчемделүүдө. Андан кийин жылына 3 мектептен курулуп ачылып турат. Натыйжада 2029 жылга чейин курулуп бүткөн 9 мектепте 11 миңден ашуун окуучу билим ала алат, деди президенттин басма сөз катчысы.